الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد. الحمد لله. Биз максатыбыз ушу Куранды Фатиха сүрөсүнөн баштап акырга чейин таржималап, тафсирлап, элге жеткирүүнү максат кылганбыз. Бүгүн, алхамдулилля, ушу Фатиха сүрөсүнөн баштап баштамакчы болуп атабыз, иншалла. Астаузу биллах. Суратул Фатиха. Бул Фатиха сүрөсү негизи Меккеде түшкөн. Фатиха сүрөсү эки жолу түшкөн экен. Меккеде да түшкөн экен, Мадинада түшкөн экен. Меккеде түшкөндө, ушу намаз парз болгон учурда Фатиха сүрөсү Меккеде түшкөн экен. А Мадинада да түшкөн экен. Мадинада түшкөндүгү ошол кыбланы бурган убакта. Мурда кыбла Байтул Мукаддаска карап намаз окулат эле да. Кийин Мекке тарапка бурулганда, ошондо да бул Фатиха сүрөсү түшкөн экен. Бул Фатиха сүрөсү жети аяттан турат. Бул Фатиха деп, бул сүрөнүн атыны Фатиха деп нам коюлду. Себеби ушул сүрө менен Куран башталат. Ушул сүрө менен Куран ачылат. Фатиха дегени ачуучу дегени. Ушул сүрө менен биз Куранды ачып окуп кетебиз. Бул Фатиха сүрөсүнүн намы көп. Шафия деген намы бар. Себеби бул сүрө ар кандай ооруга окуп дем салынса, шифа болот. Саб Масани деген намы бар. Себеби бул сүрө ар бир намазда эки жолу кайталанып окулат. Ошол себептен Масани деп, эки жолу келет деген намы да берилген. Кафия деген мааниси бар. Ушундай аныш кылып, өтө көп маанилүү аттары бар бул Фатиха сүрөсүндө. Бисмиллахи рахмани рахим. Бисмиллахи рахмани рахим. Бул мээримдүү, ырайымдуу Аллах Тааланын намы менен баштаймын. Кээ бир риваяттарда ушу бисмиллахи рахмани рахим ушул Фатиха сүрөсүнө кошулат, Фатиха сүрөсүнүн бир аяты деп эсептелинет деген. Кээ бир риваяттарда жок, бул бисмиллахи рахмани рахим Фатиха сүрөсүнө кошулбайт, бул өзүнчө бир сөз, ар бир сүрөнүн акырында, башында келе турган бул сөз. Бул Аллах Тааланын намыны табаррук үчүн ар бир сүрөнүн башында айтыла турган бул сөз деп айтылат. А биздин мазхабта бул бисмиллахи рахмани рахим Фатиха сүрөсүнө кошулбайт. Ошол себептен бисмиллахи рахмани рахимди биз үнүбүз чыгарбай айтып, алхамдуну кыраатка келгенде үнүбүздү чыгарып туруп, анан окуйбуз, жарыя кылып окуйбуз. А имам Шафида бул бисмиллахи рахмани рахим ушул Фатиха сүрөсүнө кошулат дейт, Фатиха сүрөсүнүн бир аяты болуп эсептелинет дейт. Ошондуктан алар бисмиллахи рахмани рахимди да жарыя окуйт да, Фатиха сүрөсүнө кошуп. Алхамдулиллахи роббил аламин. Хамд, мактоолор, алкыштар болсун Аллах Таалага. Хамд бар, шүгүр бар. Шүгүр деп кимден бир сага жакшылык жетсе, ошого биз шүгүр кылышыбыз керек. Качан жакшылык тийген убакта гана шүгүр кылынат шүгүрдү. Хамд болсо, жакшылыгы болсо да, болбосо да, хамд айтса боло берет. А бирок шүгүрдү бир эле тил менен эмес, тил менен, дил менен, мүчөлөр менен шүгүр кылса да боло берет. Тил менен рахмат деп, ошонун жакшылыгын, жакшылык кылгандыгын билдиребиз же болбосо жүрөгүбүз менен ошого таазим кылабыз же колубуз менен ошого таазим кылабыз жакшылык кылган адамга. Бул шүгүр болот. Хамд бул факат тил менен гана болот, жүрөк менен, мүчө менен болбойт. Хамд бул бирөөдөн жакшылык келип тийсе да, жакшылык келип тийбесе да, хамд айтса боло берет. Эне ушул хамд, эне мактоо болсун Аллах Таалага. Аллах Таала: Алхамдулиллахи раббил аламин. Аллах Таала бүт ааламды тарбия кылуучу. Аалам деп негизи Аллах Тааладан башка бүт баардык махлукатты айтылынат: асманбы, жерби, айбанбы, кушпу, курт кумурскабы, адамбы, периште, ушулардын баардыгына аалам деп айтылынат. Эми Аллах Таала ушу баардык ааламды тарбиялоочу, өстүрүүчү. Бүт махлукатты Аллах Таала тарбиялап өстүрөт. Ошондуктан Аллах Таалага хамд санаалар болсун. Ар Рахмани Рахим. Аллах Таала ушундай ырайымдуу. Рахман да, Рахим да Аллах Тааланын сыпаты, экөө тең ырайымдуу деген мааниси. Бирок Рахман деп Аллах Таала бул дүйнөдө мусулмандарга да, кафырларга да ырайым кыла берет. Рахим деп акыретте бир гана мусулмандарга ырайым кылат, кафырларга ырайым кылбайт. Негизи Аллах Тааланын рахматы, 100 рахматы бар дейт. Ошол 100 рахматтан бир рахматын гана ушул дүйнөгө тараткан. Ошо Аллах Тааланын бир рахматы менен бул дүйнөдө ата балага, жора досторго, тууган уруктарга ар ким ырайым кылат. Кала берсе, айбандар да балаларына ырайым кылат. Мисалы, айбандын баласы энесин эмип атканда эмчегин тиштеп алса, тебип, ыргытып салбайт. Ошо ырайым болгондугу үчүн, балага рахим болгондугу үчүн чыдап тура берет, сабыр кылып. Мына ошо Аллах Тааланын бир рахматы болгондук себептен бул дүйнөдө баардык бири бириге ырайым кылат. Ошол эле рахмат кафырларга да тийген. Аллах Таала кафырларды ырайым кылып, өмүр берет, бала чака берет, иш берет, байлык берет, бийлик берет. Бул кафыр, мага ишенбейт, мага кафыр деп таштап койбойт, баардыгына тегиз рахым кыла берет. Бирок акыретке барганда бир гана мусулмандарга ырайым кылат, кафырларга ырайым кылбайт. Малики яумиддин. Бул дагы Аллах Тааланын бир сыпаты. Аллах Таала жазалоо күндүн ээси. Динден максат жазалоо. Кыямат күнү жазалоо болот. Бул дүйнөдө кандай иш кылган болсо, акыретте ошого жараша жаза алат. Ошол жазалоо күндүн ээси Аллах Таала. Бул жерде суроо түшүп калышы мүмкүнчүлүгү бар. Аллах Таала жазалоо күндүн, ал дегени кыямат күнүнүн ээси деп атабыз, демек, бул дүйнөнүн ээси болбойт экен да деген суроо түшүп калышы мүмкүнчүлүгү бар да. Буга жооп берилет: туура, Аллах Таала жазалоо күндүн, ал деген кыямат күндүн да ээси, бул дүйнөнүн да ээси. Эми бул жерде ошол жазалануу күндүн, кыямат күнүнүн ээси дегенден максат, бул дүйнөдө, мисалы, ар бир адам ар бир жерге ээ чыгышы мүмкүнчүлүгү бар. Мисалы, ар бир адам өзүнүн огородуна, өзүнүн үлүшүнө ээ чыгат. Бул жер меники, бул үй меники, бул завод меники, бул фабрика меники деп ээ чыгат. Бирок кыямат күнү болгондо, кыяматта эч ким эч жерге ээ чыга албайт. Кала берсе, ошо турган жериде, путунун турган, путу койгон жерде бул меники деп ээ чыга албайт. Кыямат күнүндө баардык эл ал жерде мусапыр, жаңы барган адам болуп эсептелинет дагы. Ошондуктан Аллах Таала кыямат күнүнүн ээси деп, кыямат күнүнүн ээлигин өзүгө таанып кылып айтып атат. Ияка набуду ва ияка настаин. О Аллахым, биз бир өзүңө гана ибадат кылабыз жана бир өзүңдөн гана жардам сурайбыз. Бул жерде ияка набуду, өзүңө гана ибадат кылабыз деп, ибадат кылабыз өзүңө дебестен, өзүңө гана ибадат кылабыз деп, өзүңө деген сөздү илгери айтып атат. Бул шуну билдирет: эгер ибадат кылабыз өзүңө десек, мында ибадат кылабыз Аллахтын өзүгө, дагы башкаларга да ибадат кылат экен деген маани чыгып калат, ой кетип калат. Өзүңө гана деп өзүнү илгери айтылгандан кийин, арабта ушундай эреже бар экен, бул бир гана таандык Аллах Таала болуп калат. Ошондой эле ияка настаин, бир өзүңдөн гана жардам сурайбыз. Бул жерде деле ияка настаин, настаинука дебеди. Эне, Жардам сурайбыз өзүңдөн дебеди. Өзүңдөн деген сөздү илгери айтты. Бул деле ошого ишарат болот. Бир гана өзүңдөн жардам сурайбыз, башка эч кимден жардам сурабайбыз деген маани. Жардам сурайбыз өзүңдөн деп, өзүңдөн деген сөз кийин айтылынса, өзүңдөн гана, өзүңдөн жардам сурайбыз жана башкалардан да жардам сурайбыз деген мааныга ыктымал кетип калат экен. Ошондуктан ийяка настаин деп, өзүңдөн гана деген сөздү илгери айтуу менен башкалар бүт баары чыгып калат экен. Бир гана өзүңдөн жардам сурайбыз, башка эч кимден жардам сурабайбыз деген. Ихдина сиротал мустаким. О Аллахым, бизди туура жолго баштагын. Сиротал лазина ан'амта алейхим. Ал туура жол өзүң инам кылып берген пайгамбарларга, мусулмандарга инам кылып берген туура жолго бизди баштагын. Гайрил ал мурдагы пайгамбарлар, мурдагы мусулмандардын туткан жолу сенин өзүңдүн ачууңду келтирбей турган жол. Валаззаллин, адашпаган адамдардын жолу. Ошондой жолго бизди хидаят кылгын. Ал өзүңдүн ачууңду келтирген адамдар ким? Алар яхудилер. Яхудилер булар Аллах Тааланын ачууна тийип койгон. Мурдагы асмандан түшкөн китептерди өзгөртүп берген, канча деген пайгамбарларды өлтүргөн, ушинтип Аллах Тааланын ачууну келтирген яхудилер. Алардын жолуна эмес, өзүңдүн ачууну келтирбеген пайгамбарлардын, мусулмандардын жолуна бизди хидаят кылгын, баштагын. Валаззаллин, адашуучулардын жолуна бизди баштабагын. Ал адашуучулар ким? Насоролор. Ал насоролор адашкан. Иса алейхисалам кудай дешкен, Иса алейхисалам кудайдын баласы дешкен. Ушинтип адашып кеткен, ушинтип адашып Аллах Тааланын ачууну келтирген. Алардын жолу керек эмес бизге. Ошо өзүңдүн ачууну келтирбеген, адашпаган жолду илгерки пайгамбарларга, мусулмандарга бергенсиң, бизди да ошол жолго хидаят кылгын, баштагын деп биз Аллах Тааладан ар бир намазда Фатиха сүрөсүн окуганда Аллах Тааладан ушундай тилек кылып тилеп жаткан жерибиз болот экен. Эми ушул Фатиха сүрөсүн окуп болгондон кийин, албетте, амин деп ар бир адам, уккан адам намазда болобу, намаз сыртында болобу, айтышыбыз керек экен. Себеби пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан, ушул Фатиха сүрөнү окуп бүткөндөн кийин, валаззаллин дегенден кийин фариштелер да амин дейт. Силер да амин дегиле. Кимдин амин деген сөзү фариштелер амин деген сөзгө дал келип калса, ошонун күнөөлөрү бүт баардыгы кечирилет деген. Ошондуктан биз да амин деп айтышыбыз керек. Бирок Фатиха сүрөсүнү жарыя окуган убакта, үн чыгарып окуганда аминди үн чыгарбай айтышыбыз керек. Себеби бул амин истажиб, кабыл кылгын биздин дубабыз деген мааниде болот. Амин бул бенденин сөзү. Бул Фатиха сүрөсү Аллах Тааланын сөзү. Аллах Тааланын сөзүнү жарыя окугандан кийин амин бул өзүбүздүн сөзүбүз болгондуктан, муну ичибизде үнүбүздү чыгарбай айтышыбыз керек. Биз өзүбүздүн сөзүбүздү Аллах Тааланын сөзүгө тең кылбашыбыз керек. Анда аминди да жарыя кылып айта турган болсок, анда өзүбүздүн сөзүбүздү Аллахтын сөзүгө тең деп койгон болот экенбиз да. Ошондуктан Фатиха сүрөсүн жарыя окуганыбызда аминге келген аминди жарыя кылбастан, үн чыгарбастан амин деп ичибизде айтып коюшубуз керек экен. Ва ахиру да'вана алхамдулиллахи раббил аламин.